Сапар жолуна узатып, деги эле аталык энелик милдеттен кутулуп турган той ээлери Данияр экөөбүзгө сөз берели. Кызыңызга ак бата, каалоо тилегиңизди айтсаңыз. Эки жашты бир аз бул жака чакыралы, ортолукка келип койсоңуздар. Келиңиз, Данияр. Эми мынакей, кызым, кызым, кыз киши, кызыма келер 100 киши, 100 кишинин бирөөсү кызымдын болор күйөөсү. Кыз жакын атага, чаң жугузбай чакага деген. Кыз киши үйдө конок болот, турмушка чыккан соң ал үйгө конок болот деген. Кызыңыз мындан ары үйүңүзгө конок болуп келсин, буюрса, күйөө балаңыз менен биргеликте кучак кучак толо неберелери менен келсин. Келиңиз. Урматтуу коноктор, мына баарыңыздар күбө болуп турасыңар. Бүгүн күйөө балам Алмамбет менен кызым Элнуранын үйлөнүү тою болуп жатат. Булар биринчи жолу турмуш жолуна сапар астында турат. Ошо кармашкан колдору түбөлүктүү болсун. Экөөңөр өмүр бою бактылуу болгула, эч качан жамандык көрбөгүлө. Өзүңөр менен өзүңөр көбөйүп, бактылуу өмүр сүргүлө. Ушу дүйнөдөгү баардык жакшылыктарды каалайм. Анан кийин ошо кызым, барган жериңе, кызым, кайната кайненеңе, мындайча айтканда, эки жакка тең караган кыздардан бол, кызым. Ошо экөөңөр кааларым, бактылуу болгула. Анан ушул жерде турган баардык ушу тойдун катышуучуларынын баарыңарга ден соолук каалайм, бактылуу болгула силер дагы. Рахмат. Чоң рахмат. Келиңиздер, эми Элнура кызыбыздын алып апасы Айзат эжебизге беребиз. Той кут болсун, күйөө бала кут болсун. Келиңиз, каалоо тилек болсун. Күйөө балам Алмамбет, кызым Элнура, бактылуу болгула. Дүйнөдөгү баардык жакшы нерселерди каалайм экөөңө. Алмамбет, сен бизге күйөө бала эмес, уул бол. Өзү биздин жалгыз эле балабыз бар, сен эми үчүнчү балабыз болдуң, кудай кааласа. Ошол бактылуу болгула. Дүйнөдөгү баардык жакшы нерселерди каалайм. Чоң рахмат. Келиңиздер, туугандар, эми чоку болот тоолордун бийик жери, чокудай бол кыргыздын жигиттери, чок кармаган кол менен баатыр бол деп чоң атабыз өстүргөн сени мен дейт. Андыктан чоң атабыздын батасын алалы. Келиңиз, аба. Батанова. Бата бериңиз эки жашка. Омин. Кетпес дөөлөт, кең пейил берсин, узун өмүр жаш берсин, келечегиңер кең болсун, өмүрүңөр узун болсун. Ойлогон ойлоруңарга, тилеген максатыңарга жеткиле. Уулуңарды үйлөп, урматын көргүлө, кызыңарды чыгарып, кызыңардын сыйын көргүлө. Асманыңар ачык болсун, жүзүңөр жарык болсун, балпайган чалды кемпирлерден болуп, неберелүү чеберелүү болуп, эгиз козудай эришип жүргүлө. Жүдөбөй жүзгө чыккыла, өмүрдөн нармасыз өткүлө. Айрандай агарып, арчадай көгөрүп, Кудайдан не тилесеңер, тилегиңердин баарын берсин. Элибизде, журтубузда тынччылык болсун, дайыма оозуңардан күлкү кетпесин. Омин, Аллаху акбар. Омин. Барган жериңе бак тап, балам. Айтылган каалоо тилектин баардыгы кабыл болсун. Урматтуу эки жаш, келиңиздер, эми деги эле биздин эки жашты бир туугандары, жакын инсандары биздин кызыбыз менен коштошуу максатында музыканын коштоосунда кызыбызды турмуш сапар жолуна узаталы.